Машалла, гордый деген кочкор. Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге Руслан байкенин гордый деген кочкорун көрсөтүп беребиз. Носорогдун линиясындагы кочкор экен. Бүгүнкү күндө ушул кочкор сатылат. Ушул кочкорду көрсөтөбүз, байкелер. Ушул кочкордон качкан бир аз койлор сатылат, ошолорду көрсөтүп беребиз. Ушунун козулары бар. Козулары дегенде, козулары сатылабы, сатылбайбы, билбейм, бирок ушул кочкорду алып иштетем десеңиздер, козуларыны азыр бир четтен көрсөтүп берем. Руслан байкебиз өзү Беловодскийде турат. Азыр койлору менен кочкорлору, буюрса, Бишкектин үстүндө, Байтиктин үстүндө, Арчалы деген айылда, тоого жакын жерде жүрөт. Ушул жерде, курортный жерде эс алып. Гордый деген кочкор. Бул носорогдун небересиби, эмнеси болуп калат? Небереси. Небереси, э? Каны жакын эле экен анда, э? Өзү окшош носорогко, только кызыл носорог, капкара, ушундай эле го. Арадан светлый матка кирген экен да ортого, э? Ооба, ошодон түшкөн да, светлый маткадан түшүптү. Бул жашы канчада болуп калат? Так, төрт, алты тиш бузайын деп атат. 2,5 жаш, э? 2,5 жаш. Алты тиш жарган да, уже 2,5 жаш. Мына ушул кочкор, караңыздар, азыр параметрлерин көрсөтүп берем. Еще параметрлери: бул поинтировкадан качан өткөн? Былтыр майда. Бул ошондо эки тиш болчубу? Полторашка болчу. Эки тиш, тиш эки тиш болчу, э? Эки тиште өткөн. Элита болуп өткөнбү ушул, э? Элита болуп өттү, элита класс. Ошондо элита класс болуп өткөн экен былтыр майда, байкелер. Былтыр майда бою 95 менен өттү. Азырчы? Азыр метр смело бар го, метр бар. Чыгат, э? Чыгат. Эгер рулетка тапсак, ушуну чыгарылышыбыздын аягында көрсөтүп коебуз. Ушул гордый деген кочкор бүгүнкү күндө сатылып атат. Баасы мындай келишимдүү түрдө. Азыр мындай койлорго көрсөтүп, эме кылып, жанагы койлордон түшкөн козуларын көрсөтүп туруп, андан кийин сиздерге көрсөтөбүз. Могу гордый деген кочкорду алам десеңиздер, азыр бир тукумдарын көрүп коюңуздар, параметрлерин дагы бир көрдүңүздөр. Кулагы канча чыккан, байке, ошо? 20 болчу монитировка менен. 20, э? 20. Анда таза эле өлчөгөн экен, э? Таза, Искендер өзү өлчөгөн. Искен байке өзү өлчөгөнбү? Ооба, өзү лично өлчөгөн. Элита кылып баскан, э? Элита кылып өзү баскан. Мына куйруктун разрези, мына куйруктун разрези, разрезинин айланасында аппак жүндөр, ушу светлость ушул. Анан кочкордун жилиги аябай чоң экен, э? Бели узун, шыйрактары узун, лапалары олтурган эмес. Мына төш жактары аябай аппак, өңү өтө мындай светлый экен да, машалла, золотистый цвет. Жетелеңизчи, байке, кочкоруңузду. Гордый койлор тарапка, машалла, кыймылы. Мына гордый, мына ушундай жерден бою өлчөнүп атат. Метр бар экен, э, өзүңүз айткандай эле, байке? Болду, метр бар экен. Кулагы 20 болуп өткөн экен Искен байке. Искен байке кулагын өлчөгөн болсо, вообще без вопрос болуш керек. Жанакындай тряпочный менен өлчөгөн да, э? Ооба, өзүнүн эмеси менен, полный монтировка как положено өткөн да. Плем карточкасы барбы азыр сизде? Бар, бир секунд. Мына гордый эки дейт, красная, дата рождения 01.2023, январь экен, э? Полторашка уже, 2,5 жаштык. Дата бонитировки дейт 23.05.24, былтыр 23-майда өттүр. Возраст 1,5 года. Көрдүңүздөр, э? Элита деп, мына ушунун плем карточкасы экен гордыйдын. Ата токтотсоң. Мына койлору. Канча коюңуз бар, байке? 30. 30? 30 баш экен. Сейчас, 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 сейчас. Давай вот это. Мына тоодо экен да, Вот тоо. эту. Тоонун Нет, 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 сонундугун нет. Көрүңүздөр. Сейчас, подожди, подожди, я Мына эту. тоо. Жүргөн жерлери Сейчас, аябай сейчас, сонун сейчас, экен. сейчас, сейчас. Салкын. Аберона вижу. А из этих? Жана эркек тутсаңыз, байке, жана эркекти. Аяны кетти ал. Токтоосуз кыймылда экен да булар. Ушунусу сонун экен. Все, вытаскивай. Жем чөп бербейсиз, э, байке, азыр? Берилет. Же талаадан элеби? Берилет, берилет. А, бересе бир маал. Уже мындай көтөрө албайсың. Көтөрө албайсың. Энеси иштеп атат. Мына козулары. Монусу эркек экен. Сиз кармап турган ургач экен, байке? Ургач, о. Ургачысынан көрсөтөйүнчү. Машалла, мына. Өңүн аябай сонун бериптир. Баш жактарындагы актык, мына жүнү мандариновый өңдө. Куйругунун разрездери дагы сонун. Канча айлык ушул козуларыңыз? 2,5 ай. Бул 1,5 ай. Бул почти 2 ай болду. Могу, э? Эркек экен, э? Бул сулуураак. Бул 2 айдан ашты. Кичине ашты. Ургач катуу экен. Могу, если что, эркеги сатыла берет да, туурабы? Сүттөн бөлүнсө. Сүттөн бөлүнгөндөн кийин сүйлөшөбүз. Мына ушул эркегин. Сүттөн бөлүнгөнчө эркегини көрөм десеңиздер, мына сүттөн бөлүнсө ушул кочкордуку. Эркек аябай өңдүү экен бул дагычы, билимсизден. Оппана. Кой жибериңиз, байке. Отпускайте. Мына ушул 30 баш коюнун ичинен бир 3-4 баш сата турган койлору бар экен, байкелер. Ушул гордыйдан качырып берет экен. Канча баш сатасыз, байке? Азырынча 4. 4. Кандай койлор эми? Ушулар 4 тиш, 6 тиш койлор. Примерно көрсөтө аласызбы? Мына кирип көрсөтөйүн, э? Мынау койчу астыңыздагы могу. Ушул сатып ат. Ушул. Бул боозбу же качырып бересизби ошондо? Качырып беребиз. Бооз болушу да мүмкүн да, туурабы? Жок. Кысыр. Кысыр. Кочкорду качан коштуңуз ошондо койлорду? Кочкор кошуп элек. Кочкор август кошуп ат, иншалла. Болду. Азыр алам десе кошуп бере бересиз да, туурабы? Ооба. Дагы примерно кайсы койлоруңуз деген? Ошол анан ушундайлар да. Мынау сыяктуу, э? Баары тең ушу сыяктуу. Мынау ушу сыяктуу. Козулар эрте бөлүнгөндөр. Козулар эрте бөлүнгөн ушундай семиздери. Ушу гордыйдан качырып берем, 35 миң сомдон дедиңиз, э? Ооба. 35 миң сомдон качырып беремин дейт. Ну, примерно көрсөтүп койсоңуз сонун болот эле. Мына жашыл биркач тетиги мынау. Ошо. Мынаучу. Мына эки кой турат. Ушул кандай, байке, мына экөө? Ушунун беркиси, аркысы. Мына кичине, мына мынау кеткени, анан мынау берки семизирээги. Ушул кетти. Мына мынау. Анан мынау кой, э? Үчөө. Ушу ичиндеги үчөө, төртөө бар. Ушундай семиздери. Эттенгендер ушулар кетет. Качса керек эми, мояк аябай салкын экен. Мындай эттилеричи уже. Бирөө мынау эле, үчтү көрсөттүк. Ушул анан тетиги турган. Семиз, ичиндеги семиздери ушулар. Болду, байкелер. Булар документтери жок. Документтери жок, э? Жок, булардыки жок. Кочкордон качырып берет экен. 35 миң сомдон ушул гордыйдан качырып берем. Кызыккандар болсо көргүлө дейт. Анан жанакы кичинекей жаш козуну дагы сүттөн бөлсө сатам дейт. Ошону өзүңүздөр келишесиздер. Ал эми чоң кочкордо болсо ошол тукум беришине карап көрүп, эгер жакшы баа чыкса сатам дейт, байкелер, э? Көрөсүздөр. Мына 30 баштай өзүнүн ушул чакан чарбасы бар экен. Байке өзү ушул кой менен алектенет экен. Мына Арчалыга тоодун астына келиптир. Аба ырайы аябай салкын, ушул жака келип серигип калдым. Эми чарбачылык ушундайдан башталат, буюрса. Ой, ой.